Өкмө акын Каныбаев мына азыр ырдап берет бизге. Кана. Кана, баштаңчы. Ортого чыкса ей, овло деп, жараткан кудай ей, колдо деп. Сайраган тилге ей, сөз берсе, көргөнүн ырдайса көргөндөй. Оң акындын сыры ей, ушундай. Алтын бир баштын ай барында өнөрдү элден эй, аябап өлчөп бир берген бул өмүр. Колуңдан учкан ай кушуңдай. Ага бир беретте аккан суу артына кайра ей, бурулбай. Адам өтпөйт ей, ааламдан бул дүйнөгө ей, туулбай. Касиеттүү калың эл аманат бүткөн о дүйнөдөн ынтымак жакшы ей, сый жакшы. Гүлдөтө бергин ай заманды бир атанын ой уулундай. Кимдер бир келип ой кетпеген, ойлосоң оюң ой жетпеген, түбүнө эч ким эй жетпеген. Аманат бүткөн бул дүйнөн кептер бир гана ей, ушундай. Кептер бир гана ей, ушундай. Алтынын сөзүн айтерейин, айтайын элге керегин. Калың бир элим ай жактырса, ыр болсун менин ай белегим. Карап бир турган ай калың эл, телефонуң ой колго алып, жазып ал ырдын ай керегин. Баткенден чыккан ай акын деп урпактарга ей, улуу эл. Өткөрүп бир күн ой берерсиң. Урматтап жүрсө ей, улуулар урпактары ей, унутпайт. Озалкаллардын ай эмгегин. Өмүр бир өтүп ой күн бүтсө, калың эл менен коштошуп кетмейи болот ой келгенден. Үнүмдү уккан ай калың эл, өрүк бир зарлуу ой Баткенге келгин бир акын ай эмесмин. Ак сүтүң берип эй, алдей бардактап өзүң ой өстүргөн. Кулуну болом ой Баткендин. Аксай айыл ай өкмөтүм, о Аксай айыл ой өкмөтүм, Үчтөбө деген ай жерден, мына Үчтөбө деген ай жерденмин. Касиеттүү эй элиме гүлдөп бир жаткан Баткендин тарыхын айтып эй берейин. Гүлдөтүп кимдер ай кеткендин. Калың эл кантип эй тааныбай, лейлекте өсүп ой туулган, ыразы болуп ой ырдаймын. Ыраза куптай эй кулундан. Келечекти эй кең ойлоп, дайранын суусун ой бурдурган зоуде бир таш тешип эй карачы, төрт күлгү бизге эй курдурган. Кудайдын үйү эй бейиште уктап бир жаткан ай Исхакка ыраазычылык ой билдирем. Өрүк бир зарлуу ой Баткендей, гүлдөп бир жаткан ай журтумдан, гүлдөп бир жаткан ай журтумдан. Бабалар айтып ой жүрүшөт, өрүк бир зарлуу ой Баткенди илгери жаткан таштак деп. Жыландар сойлобо ойногон, оролуп жаткан ай жантак деп. Суу өтүп мына эй карачы, бейиштей болуп ой гүлдөдү. Шаарымды эй карачы, кабат бир кабат чокусу көктү эй тиреген. Кабат бир кабатта үйлөрү. Башкаларга я билбеймин, өрүк бир зарлуу ой Баткеним. Мен үчүн жердин ой жүрөгү. Жазында келсең жаныбар, кулагыңа эй угулат. Булбулдун назик үндөрү. Шаарыма эй көрк кошот, эгиздей болуп ай ээрчишип. Кыз жигиттин ай жүргөнү. Кыз жигиттин жүргөнү. Касиеттүү эй Баткеним, ташка бир чегип эй жан салган Тургунбайдын ой түнөгү. О Тургунбайдын ой түнөгү. Баткенден чыккан ай булбул деп саламат менен ай Аппаздын сыймыктанып ой калың эл. Ырларын угуп ой жүрбөйбү? Ырларын угуп ой жүрбөйбү я булбулдардын ой түнөгү. Аккордеон ой колго Мамажан деген ай балаңар гүлдөсө өрүк ой келгин деп, көп касалдын айдабасы пышканда келип эй жегин деп. Өрүк бир зарлуу ой Баткенди даңазалап ой жүрбөйбү? Булбулдарды ядаңтасам, каргалар мени ей сүйөбү? О, каргалар мени ей сүйөбү? Чындыкты элге ей айтпаса акындын, токтойт а, туугандар, ырдан бир бүткөн ой жүрөгү. Жакшыларды ей ырдаса, саратан жеген ай мөңгүдөй аккан бир сууга ей айланат акындардын ай жүрөгү. Айгүл бир тоодон ой үн салып, комузун алып ой колуна, Алия деген кызыңар о булбулдай сайрап жүрбөйбү? Башкаларга я билбеймин ой, өрүк бир зарлуу бой баткенима, мен үчүн жердин эй жүрөгү, о, мен үчүн жердин эй жүрөгү. Өрүк бир зарлуу бой баткеним, теңдеши жок о дүйнөдөй, бейиштей болуп о гүлдөгөн шаары болгун ай элимдин. Курманжан датка эй айымдай о кыздарың өсүп бой жетилсин. Эр Манастай я балдарым о коргону болсун ой элимдин. Карап бир турган калың эл, өрүк бир зарлуу бой касиетин ай карачы, бозоруп жаткан ай жериңдин касиети эй болбосо, оту бир чөбү эй жок туруп, балыктай болуп о жаныбар, о кой эчкин кантип эй семирсин. Сыймыктанып ой ырдаймын ынтымактуу ой калкыма, талбай бир эмгек ай кылышат Баткендин кыйын ай шартына. Алмөрүктү эй өстүргөн топурак эмес эй ташына, көрбөгөндөр атаң калат алмөрүк кантип эй өсөт деп Баткендин боп-боз ой ташына. Жазында келсең, жаныбар, көп касалдын адабасы бал шекери эй шагында, түгөнбөгөн ой түбөлүк калың элдин эй байлыгы, алтын бир менен эй сурмасы кара бир жердин эй астында. Сырыны билген ай адамга я Баткендин ташы ий алтында. Өрүк бир зардай тубулган, сыйынамын ой бактыма, о, сыйынамын ой бактыма. Өрүгүм аппак ай гүлдөсө бейиш, өрүгүм аппак ай гүлдөсө, шагы бир бунун эй бүрдөсө, бейиштен кабар бергенсит Алла бир таалай эй Кудайым, касиеттүү эй Баткенге бейиштин ашын бергенсит. Элимең ырыс ай кабарлайт, шагы бир мунун ой бүрдөсө, пактадай болуп ой ачылат. Өрүгүм көрчү эй гүлдөсө, эзилип бышата өрүгү, бир бөлөк болот ой сөөгү, тегерек болот ой баргеги. Сорту бир көпкө эй жаныбар, курмайы касеги кандеги, көп касалдын айдабасы ичиндеги эй данеги. Кадырыга эй жетейлик, касиеттүү эй калың эл, бул өрүктү эй кеспейли. Амири улук ой Кудайым ырыскы кылып ай элиме я бейиштин ашына берген бия, бейиштин ашын ой берген би.